Демек, Мурзамидинди, биз ушул вефтин алкагындагы Гинки глобалдан күтөбүз деп айтсак болот. Мурзамидиндин да беттештерин сагындык. Арадан бир топ уакыт өтүп калды. Ал мына ушул Бекишев менен беттешип, андан чемпиондук курду. Тартып алган болчу. Мына ошондуктан дал ушул 57 килограмм салмак чен бирдигинде өтө татыктуу мыкты мушкерлер бар экени кубандырбай койбойт. Урматтуу аралаш мушташ өнөрүнүн көрөрмандары, ошентип биз сиздер менен чогуу түз эфирде олтуруп титулдук таймашка жетип келдик. 3 чемпиондук куру үчүн беттеш өткөрүлөт. Ошонун алгачкысы азыр 108 килограмм салмактагы Жыргалбек Чомонов жана Нодурбек Рыскулов 130 килограмм оор салмактагы мушкерлердин беттешине күбө болобуз. Мына Жыргалбек Чомонов октагонго жакындап келип калды жана азыр анын атаандашы Нодурбек Рыскулов. Кечиресиздер, бул титулдук таймаш эмес. Титулдук таймашка дагы бир тепкич калтырбыз. Бул кадимкидей эле 5 мүнөттөн 3 раунд боло турган таймаш. Ошол титулдук беттешке чейинки беттеш эң акыркысы Нодурбек Рыскулов менен Жыргалбек Чомоновдун ортосунда. Нодурбек мына бодий тараптан желегин желбиретип келе жаткан өзбекстандык казакстандык кечиресиздер мушкер. Жок, бул жака Казакстан деп жазылып калган, бирок чындыгында албетте өзбекстандык мушкер экенин эске алалы. Өздөрүнүн патриоттук ыры менен октагонго жакындап келе жатат. Ал эми Жыргалбек Чомонов октагондун ичинде мына кызыл бурчтан чыккан ак, кызыл, сары өңдөгү чолок шым менен экөөнүн салмагында айырма бар, бирок бул супер оор салмак болгондуктан эч кандай чектөө коюлбайт. 108 килограмм биздин мекендешибиз Жыргалбек Чомонов, жоокердик самбо боюнча спорттун чебери. Буга чейин 4 таймаш өткөргөн, 4-өсүндө тең жеңишке ээ болгон. Азырынча жеңил узасын тарта элек. Шерлоктогу көрсөткүчү дал ошондой. Бою 1 м 82 см, өзү 35 жашта. 1983 жылы 22 июлда төрөлгөн. Мына анын каршылашы жаңы эле биздин жаныбыздан өтүп кетти. Азыр октагонго кирип атат. Бул кикбокс боюнча Өзбекстандын чемпиону, 1 м 84 см, 34 жашта. Экөөнүн жаш курагында 1 жаш айырма бар, боюнун узундугунда 2 см. Андыктан бири бирине шай келген мушкерлер деп айтсак болот. Бурчтар менен алмаша алышы керек. Албетте сол жакта кызыл бурчтан чыккан мушкер, оң жакта көк бурчтан чыккан мына титандардын беттеши, кыргызча алыптардын беттеши деп айтсак болот го дейм. ВЕФ 61 глобал 13 турнирин көркүнө чыгара турган таймаш мына дал ушул беттеш болот го дейм. И вот это символ, и так это 130.
Итак, уважаемые телезрители, 18-я пара. Одна из таких, я бы сказал, знаменательных поединков, в частности, бой проходит в рамках весовой категории свыше 90 килограмм, абсолютно весовая категория, 108 килограмм нашему бойцу Чомонов Джиргалбек представляет клуб Эмир Акбарс. 4 победы, 0 поражений. Уроженец Джалабада, и против него чемпион Узбекистана по кикбоксингу и боксу Рыскулов Надырбек из Узбекистана. Итак, битва титанов у нас здесь проходит в октагоне. Очень габаритные, крупные бойцы. И, соответственно, удары очень тяжелые. Какой убойный лоу-кик. Сразу видно, база кикбоксинга. Сразу лоу-кик передней ногой. Точнее, задней ногой. Ответный лоу-кик в исполнении Джиргалбека. Итак, вообще, в такой весовой категории бойцы редко, очень редко переводит бой в партере, потому что, ну, учитывая комплекцию бойцов, ну, им сложно очень действовать в партере, поэтому тяжелую весовую категорию, ой-ой-ой, зацепил, поплыл Надырбек, все, уважаемые телезрители, это нокаут, Чомонов Джиргалбек не может до сих пор прийти в себя, Рыскулов Надырбек, как все быстро произошло! Мне даже страшно за бойца из Узбекистана. Он до сих пор не может прийти в себя. Что же происходит, уважаемые телезрители? Потерял связь с миром. Сейчас Рыскулов Надырбек, ну что поделать, да. У таких габаритных бойцов и удары такие тяжелые. А мы же это бокс бойнча Узбекистанным чемпионом. На азер болса кадимкидей нокаут менен утуп алды. Албетте Өзбекстандык мушкерге ден соолук каалайбыз. А бирок Жыргалбек ушунчалык мына кос таймашты иш жүзүнө ашырды. Терең нокаут. Өтө терең нокаутка кетти. Надырбек, Жыргалбек, Чомонов Азамат. Буга чейин жеңил узасын тартып көргөн эмес. Мына ошол эстафетасын өзүнүн эстафетасын андан ары улантты дагы. Жыргалбек өтө мықты қос Гюрмандардың бір көңілін көтерген соққыны іш жүзіне ашырды. Очень долго в себя приходит. Кажется, ему потребуется медицинская помощь. Ну, не знаю, что случилось. Будем надеяться, он не получил серьезную травму. Да, очень яркая победа Джиргалбека Чомонова. И давайте официальное решение судей. Нокаутом. За 45 секунд. Что за бой, что за поединок? За 45 секунд в первом раунде нокаутом побеждает Чомонов Джиргалбек. Запомните это имя. Это очень крутой наш боец-нокаутер. Здесь Global 13 турнирин ошентикна көркүнө чыгарган таймашты Жыргалбек сунуштады. Анын командасында булар оор салмактагы мушкер экенине карабастан көтөрүп кеткенге мүмкүнчүлүк алды. Албетте, мындай жеңиш үчүн биз Жыргалбек сыяктуу мушкерлерибизди дайыма көтөрүп жүргөнгө даярбыз деп айтсак болот. Биз болсо Жыргалбек Чомоновдун сөзүн күтөбүз. Азыр ага чейин эсте кала турган, эстеликке түшө турган сүрөттөр. Ушунчалык кубаттуу сокку. Көпкө чейин өзүнө келе албай, бирок Надырбек аягында өзүнө келип отурат. Азамат Надырбекке ден соолук каалагандан башка ар кабыз жок. Ал эми Жыргалбек Чомонов ошентип мына бир сонун беттешти өткөрүп, демек оор салмактагы мушкерлерибиздин уучу куру эмес экенин далилдеди. Мындан сырткары дагы бир нече мушкерлерибиз бар, албетте, туурабы? Да, полностью согласен. И хочется отметить, что как отмечал перед боем сам Чомонов Жыргалбек, дома его ждет маленькая дочка, двухлетняя дочка, которая с нетерпением ждет победа своего отца и чемпионский титул. И вот ради дочки, ради своей дочери Жыргалбек Чомонов победил. Оглушительным успехом, отличным нокаутом. Урматтуу кыргызстандыктар, герой вернется домой. Урматтуу менин кыргыз элим, бир туугандарым. Баарыңарды жеңишиңер менен куттуктайм. Ошондой эле менин кичи мекеним
Джалалабад, Ош, Сузак айылы, Сузак район, Ортазия айылы. Бардыңарга салам. Ошондой эле менин Москвадагы клубум Эмир, Эмирдеги балдарыма бардыгына салам. Дагы бардыңарга рахмат айткым келет, урматтуу кыргыз элим ушунчалык колдоп бергениңерге. Ошондой эле өзүмдүн тренериме Жолдубай Мамашариповго рахмат айткым келет. Ошондой эле Кыдырмышев Руслан Жаманаковичке да рахмат. Еще большое спасибо вам, Константин. Извиняюсь, забыл, как побать. Да, Иванович, да. Абдурахман, сага рахматукам. И это моя поддержка, это мой брат Артем. Спасибо тебе. Рамазан, Баха, мои братья, Аяз. Бардынарга чоң рахмат. Абдурахман, сага да чоң рахматукам. Абдурахман, кыйналып отуруп мага соперник табат дайыма же. Рахмат сага. Чоң рахмат. Кимдердин атын айтпай калган болсом кечиресиңер. Бардыңарга чоң рахмат. Кайрат, сага дагы рахмат. За удачу. И должен сказать, следующий бой будет уже за пояс чемпиона WF Global. Даю слово. Мына ВФ бүткүл дүйнөлүк эр таймаш кулатуу федерациясынын президенти Нурлан Жыргалбек Чомоновго ошентип чемпиондук кур үчүн ат салышууга сөзүн берди. Демек оор салмакта биз эми Жыргалбекти чемпион үчүн ат салышууга болгон таймаштан гана күтөбүз. Азыр болсо мына ушул Чолпон Ата шаарындагы ат майданы толкуп турат. Күйөрмандар уламдан улам жанагы буга чейин айтып өткөндөй табыт тамак жегенде ачылат дегендей.